Баткен шаарында таза суу саналуу гана жерден чыккандыктан, кезекке тургандардын саны көп. Ага кошо эле суу түтүгүнөн агып чыккан суунун көлөмү да аз. Мындай жагдайда тургундар арасында талаш тартыштар жаралып, чыр чыккан учурлар да кездешет. Анткени бир көчөдө бир гана түтүктөн суу чыгат дешет шаардыктар. Ал эми айрым жаңы конуштардын жашоочулары алыстан ташып ичишет. Суу көйгөйү бизде эртең менен саат 7ден баштап чыгат, ар кандай немеде чыгат. Кээкиде аябай жетишкен күнүбүз болот, жетишпей калган күнүбүз болот. Аябай эл көп болуп кетет. Жетишкендер алабыз, мына жакын жердегилер алышат, алыс жердегилер уже жетишпей урушуп да кеткен күндөрүбүз болот да. Ушундай немедечи аябай акырын чыгат да, мындай башка жерде жок да, бүт элдин баары ушул жерге келишет. Мен жашаган аймакта бул ушул 2003-2005 жылдардагы жанагы Азия өнүктүрүү банкынын долбоорунун алкагында канал, суу кубурлары орнотулган, чыгат мына деген. Бирок ошол орнотулган күндөн баштап эле чыккан эмес, азыркыга чейин чыккан жок. А биздин ошол жаңы конушта баарыбыз сууну автоунаа менен колдоп ташып ичип атабыз. Бул сыяктуу суу көйгөйүн чечүү максатында шаар бийлиги Европа реконструкциялоо банкынан инвестиция тарткан. Жалпы суммасы 5 миллион евро болсо, анын 1,5 миллиону насыяга алынып, кайтарууга милдеттендирилген. Мындан улам насыяны төлөө үчүн шаардыктар 30%га суунун төлөмүн көп төлөөгө аргасыз болушууда. 1,5 миллиону кредитный кайтарым бар. Ошон үчүн Европа өнүктүрүү банкынын талабы, специалисттери, эксперттери келип, 30%ке наркты көтөрүштү талап кылды. Анан биз гор кеңешке кайрылып, Баткен шаарынын гор кеңеши, депутаттар 30%ке макулдук берип, антимонополия менен биргеликте бизге прейскуранттарды чыгарып берген. Таза суу менен камсыздоо маселеси толук чечилбей туруп эле, эми акысын көтөрөбүз деп атышат, ошондо маселе чечилет деп. Жок, булар ошол эгерде маселени чечебиз дегенде, алгач тейлөөнү көрсөтүш керек болчу да. Бир жерде же болбосо кайсыл бир кварталда болбосун, жок дегенде таза сууну үзгүлтүксүз камсыздап берип туруп, андан кийин буга ушундай болду, акчасын төлөгүлө мынча сомдон деп айтыш керек. Деген менен шаардыктарга суунун тарифи көтөрүлсө да, шаар дагы деле толук бойдон таза суу менен камсыз болбойт. Анткени бөлүнгөн каражат 1961жылы курулган 120 чакырым эски суу тутумун толугу менен жаңылоого жетпегендиктен, шаардын бир бөлүгүн гана камтый алат. Мында 2000ден ашуун кожолук 24 саат бою ичүүчү суу менен камсыз болот. Эң тыгыз жайланышкан, 2200 кожолук жайланышкан участокту алдык дагы, ушул жердеги суу системасы 100% жаңыланат. Эски линияларды биз алмаштырбайбыз, ал калат ордунда, жаңы, баардыгы жаңы болот да. Ар бир үйгө кирет, 2200 үйгө кирип, значит, ар бирине счетчик коюлат. И биздин азыркы мына проектти ишке ашырганыбыз 24 саат ушул жерде суу болот да. Баткен шаары үчүн буга чейин 1 куб сууга 15 сом 10 тыйындан төлөнүп келген болсо, мындан ары 17 сом 16 тыйынга кымбаттады. Деген менен сууга болгон төлөм акы боюнча шаардыктар менен ишкананын ортосунда ушул кезге чейин атайын келишим түзүлбөй келет. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.